Жашыл экономика — бул адамдардын бакубат жашоосун жана социалдык теңдикти камсыз кылуучу, экологиялык коркунучтарды азайтуучу, көмүртекти аз бөлүп чыгаруучу, ресурстарды үнөмдөөчү жана жаратылышты сактоого багытталган экономикалык модель. Ал туруктуу өнүгүү, жашыл жумуш орундарын, кайра жаралуучу энергияны жана табигый ресурстарды натыйжалуу пайдаланууну өнүктүрүү аркылуу экономикалык өсүшкө жетишүүгө багытталган. Негизги принциптер: экологиялык жактан таза, жашоо турмушка жана жаратылышка зыян келтирбейт, ресурстарды үнөмдөй, табигый байлыктарды сарамжалдуу пайдаланат, көмүртектин эмиссиясын кыскартат. Социалдык камтылуу: бардык катмарлар үчүн тең мүмкүнчүлүк жана жакшы жумуш орун, жашыл жумуш орун түзөт. Туруктуу технологиялар: жашыл технологияларды жана секторду өнүктүрөт, мисалы, кайра жаралуучу энергия, туруктуу токой чарбасы. Кыргызстанда жаратылыш ресурстарын ашыкча пайдалануунун коркунучун эске алып, жашыл экономикага өтүү багытында иш алып барууда. Бул мамлекеттик.